Урматтуу Садык Нуркожоевич жана өкмөт мүчөлөрү, менин аты жөнүм Күчөгөнов Саадатбек. Бишкек шаарынын 19-М ТУга караштуу Аламүдүн 1, Учкун кичи районунан шайланып келдим. Менин шайлоочуларымдын аманаты төмөндөгүчө: Ауэзова Чүй проспектисинин кесилишинде жайгашкан көпүрөнү кеңейтип бериңиздер, суранабыз. Урматтуу шаар тургундары, үчүнчү курултайда Ауэзов көчөсүндөгү көпүрөнү кеңейтүү маселеси көтөрүлгөн. 2025-жылдын август айында курулуш иштери башталып, бүгүнкү күндө сиздер көрүп тургандай, узундугу 24 метрди түзгөн устундар жана төрт тарабына атайын түтүктөр үчүн шакекчелер орнотулууда. Көпүрөнүн жалпы туурасы 24 метрде, ал эми эки көпүрө биригип, узундугу 70 метрди түзөт. Унаа кыймылы үчүн төрт тилке жана жолдун эки четине 3 метрден тротуар жасалат. Баардык иштер бекитилген графикке ылайык жүргүзүлүүдө. Эскерте кетсек, аталган аймакта эки көпүрө жайгашкандыктан, жалпы 22 устун орнотулушу керек. Көпүрөнүн курулушу ноябрь айында аяктап, пайдаланууга берилет.